54 аймактык жана 2474 участкалык шайлоо комиссиялары Кыргыз Республикасынын президентин мөөнөтүнөн мурда шайлоонун жыйынтыгын чыгарып беришти. Ага жокко чыгарылган 8 добуш берүү участкаларынын маалыматтары киргизилген жок. БШК аймактардын жыйынтык таблицаларына таянып протокол түздү. 2021 жылдын 13 январында дайындалган Кыргыз Республикасынын президентин мөөнөтүнөн мурда шайлоо өттү деп табылды. Жапаров Садыр Нуркожоевич Кыргыз Республикасынын президенти болуп шайланды деп эсептелсин деген токтом кабыл алынды. Ошондой эле Жапаров Садыр Нуркожоевич Кыргыз Республикасынын президенти болуп катталды. 17 талапкердин ичинен Садыр Жапаров шайлоочулардын 79.20% колдоосуна ээ болгон. Бул 1.105.000 ашуун жаран. Ал эми 6 кандидат 1%дан жогору добуш алган. Адахан Мадумаров 6.79% ээ болду. Бабыржан Төлбаев 2.36% добушту камсыздады. Ал эми Мыктыбек Арстанбекти 1.69% жаран шайласа, Абдил Сегизбаев 1.46% колдоо тапты. Имамидин Ташевти шайлоочулардын 1.17% тандаса, Клара Сорункулова президенттик ат салышта 1%га татыды. 1%дан ашуун добуш алган жогорудагы талапкерлерге жана президент болуп тандалган Садыр Жапаровко шайлоо күрөлөрү кайтарылат. Алар БШКнын депозиттик эсебине 1 000 000 сомдон төккөн. Из 17 кандидатов, принявших участие в голосовании. Шайлоого катышкан 17 талапкердин 7-си 1%дан жогору добуш алгандыгына байланыштуу аларга 1 000 000 сом күрөөлөрү артка кайтарылат. Ал эми калган 11 талапкердин акчалары мамлекеттик бюджетке которулат. Алдын ала эсептөөлөр боюнча президенттин мөөнөтүнөн мурда шайлоону өткөрүү үчүн даярдыктарга республикалык бюджеттен 507.248.000 сом коротулган. Эске салсак, тизмеге киргизилген шайлоочулардын жалпы саны 3.563.574 болсо, анын 1.395.513 өнүктүккө катышты. Ал эми баарына каршы добушту 1.34% жаран берген. Мэрим Эшимбекова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.